Мына ушу көчөттөрдү Нурландан алдык элек. 2022 мартта экен болчук. 23 тең. 23тө болсо. 23 экенсиздер, э? 23 март экенбиз да. Мына көрүшүп калып, кийин бардыңыздар айылга. Ютубтан көрүп. Убакыт өтүп кетат, өтүп кетип атат деп атып баргансыздар, а? Ооба. Сиздер баргандан кийин бир жумадан кийин келдиби? Биз 23-февралда барып калдык, майрам күнү, э. Анан аркабызда машинада салып берген эле го сен. Ошо мартта келип, мартта экенбиз да. Мына жаман эмес көчөттөр, жакшы эле. Сена тарабынан бир аз маалымат бериңиздер эми, баягы бизди эл көрөт, журт көрөт. Бизде кече 250 сурады, бербей коюптур. Эмне эле кошуналар. Сен эмне кыласың, бересиң деди эле. Уста сал барып пише берсинчи деп коюп, бербедим мен дагы. Уже даяр болуп калыптыр да. 3-4 күн бар да, бирок дагы 2-3 күн бар. Дагы эми 250дөн сураса беребиз да. Даяр болуп эми калды. 250гө беребиз эми. Я болбосо Бишкекке салып беребиз мындай. Бишкекте 300 болуп атыптыр. Балдар бар даярда. Баягы ыраазычылык Мына. каты деп коет го, ошо бир ыраазычылыгынан бир Биз ыраазы мынакей ушул көчөттөрдөн алып, кудай кааласа, бийыл кийин, быйыл эми эктик, азыраак эгип калдык. Быйылдан кийин көбүрөөк эгебиз. Буюрса. Алла амандыгын Кудай берсе, буюрса, кызматтабыз. Быйылдан кийин көбүрөөк эгебиз. Ана эл журттун Алла кылган ыраазычылык да бул. Туугандар. Алла ыраазы болсун сиздерден дагы. Эми баягы көчөттү сатып тың калбастан келип, анча мынча бир кабар алабыз да. Бир аз баягы түшүнбөгөн жерлери бар элдердин. Бир аз баягы жол жобосун көргөзүп. Могу гилаздарды дагы ушу Нурландан алганбыз. Бахар деген сорт. Бахар уже пишип бүттү дедиңиз, а? Ой, жеп бүтүптүр да, бүт балдар. Болсо кудайдын көттүгүн ушул жакта мындай. Өзүм багыма келип неме кылып. Размерлери бир аз алысыраак болгон да. Жок, бул мурун ушундай эгилип койгон болчу да.